Кому нравится, когда о вас заботятся, о вас попечение проявляют? Как минимум вас спрашивают, как дела, брат Сіздерге дорогой? қам көргөндө жана сіздерден кандайсың деп сураган кимге жагат? Согласитесь, приятно что-то принимать от других людей. Макулсуңарбы? Абдан жагымдуу сезим башка бирлерден кабыл алган. А знаете, Иисус однажды сказал такие слова. Билесиңерби, Ыйса мындай деген: Он говорит, блажение отдавать. берген жакшы деп айткан. Блажение – это значит быть более счастливым от того, что ты отдаешь. Жана ошол бергенден көбүрөөк бактылуу болуу дегенди билдирет. И для Церкви Божией классно, когда мы только приходим ко Христу. Жана Кудайдын жыйыны үчүн деген абдан сонун биз жаңы келгенде Кудайга Классно научиться принимать от Него все, что Он для нас имеет. Кудай биз үчүн кылган нерсенин баардыгын кабыл алуу абдан сонун. А потом так классно, когда мы поднимаемся на новый уровень. Андан кийин абдан сонун жаңы бир деңгээлге И түшүп, это более счастливый уровень. жана бул көбүрөөк бактылуу бир деңгээл. Когда мы начинаем любить других. Жана башкаларды жакшы көрүп баштайбыз, Когда мы начинаем заботиться о других. башкаларга кам көрүп баштайбыз, Благословлять других. башкаларды батабайбыз. Становимся чем-то, что благословляет других людей. Жана Или кем-то, лучше башкалар сказать. үчүн бата болуп беребиз. И это так важно. Жана бул абдан маанилүү. Услышать время для себя. Өзүбүз үчүн бир убакытты угушубуз керек. Для многих из нас приятно и прекрасно получать что-то от других людей. Баардыгыбызга жагымдуу сезим башкалардан бирденкени кабыл И когда мы понимаем, что пришло время для твоей церкви и для тебя самого, жана биз түшүнгөнүбүздө сенин жыйының үчүн жана өзүң үчүн подняться на новый уровень благословения, ошол баталардын жаңы деңгээлине келиш убакыт болду. когда ты отдаешь другим, Сен башкаларга бергениңде когда ты распыляешь то, что ты получил от Господа, жана Кудайдан алган нерсенин баардыгын чаңдаткан убакыт. вокруг себя для людей в этом Сени нуждающихся. тегеректеген адамдар үчүн, муктаж адамдар үчүн. Это новый уровень, Бул жаңы деңгээл. на который Господь хотел бы поднимать нашу церковь. Жана Кудай биздин жыйынды ошол деңгээлге көтөргүсү келет. Сегодня я хочу продолжить эту тему. Бүгүн ошол нерсени улантат элем. Юноши, они не просто принимают что-то для себя. Өспүрүмдөр жөн гана өзү үчүн бир нерсени кабыл албайт. Они становятся людьми, Алар бир адам болот. которые служат другим. Башкаларга кызмат кылган адамдар болот. Пришло это время, друзья, Ошол убакыт келди, достор. стать человеком, который утром поднимает руки свои Эртең менен таң атпай колдорун көтөргөн и говорит: Бог, я хочу изменить свою молитвенную жизнь. Кудай, мен сыйынуу жашоомду өзгөрткүм келет. Раньше все, чего я хотел, Мурун каалаган нерсенин баардыгы чтобы меня любили везде. баардык жакта мени жакшы көрсүн. Жена меня любила, дети меня любили, на работе меня любили. Аялым, балдарым, жумушта баардыгы эле мени жакшы көрсүн. Раньше я молился и говорил, чтобы все заботились обо мне. Мурун айтат элем баардыгы мен үчүн кам көрсүн деп. Сегодня я меняю свою молитву. Бүгүн мен сыйынуумду өзгөртөм. Я принимаю, что меня любят Мен кабыл алам мени жакшы на небе и на көргөндөрдү. земле. Асманда жана жерде. Обо мне заботятся на небе и на земле. Мен үчүн асманда да жерде да кам көрүшөт. И я прошу тебя, Жана мен сенден суранам. сделай меня человеком, Мени ошондой адам кыл. который служит теперь другим, Башка адамдарга кызмат кылган адам кыл. который любит теперь других, Башка адамдарды жакшы көргөн адам. заботится о других, Башкалар үчүн кам көргөн. оказывает внимание и почтение другим. Башкаларга урмат жана көңүл бөлгөн. Пришло это время, друзья. Ошол убакыт келди, И достор. такие молитвы должны начать превалировать в нашей жизни. Больше умножаться они должны. Жана ошондой сыйынуу бар биздин жашоодо көбүрөөк болуш керек. Давайте посмотрим второе послание к Коринфянам, 3 главу. Жана экинчи Корунтуктар Апостол Павел пишет самой странной церкви. Вот вообще, если вы подумаете, что это была за церковь такая. Павыл бир өзгөчө бир жыйынга жазып жатат. Ойлонуп көрсөңөр кайсы жыйын болчу эле? Первое послание, открой послание к Коринфянам. Даже не надо историков никаких изучать. Жана биринчи Корунтуктарды ачканыңыздарда билесиңер. С первой главы начинается. Биринчи бөлүмдөн башталат. И понеслось. Буквально каждая глава, она пропитана ответами апостола Павла на проблемы этой церкви. Жана ар бир бөлүмдө Павыл ошол жыйындын көйгөйлөрүнө жооп кайтарып берет. Гордость, разделение, Текеберчилик, бөлүнгөндүк, бесконечное хвастовство, зависть. ар кандай жек көрүү же ар кандай сезимдер, жаман сезимдердин баардыгы. Похоть, блуд, какие-то сексуальные всякие штуки странные. Жана ошо ДНКнин ар кандай жаман нерселер, табиаттын бир жаман көрүнүштөрүн баардыгы. Злоупотребление духовной властью, дарами духовными. Это все там было, вот в Коринфской церкви. Ошо жана руханий бир күчтүү атайлап жаман нерсеге колдонгондор да болгон. Потому что первое послание – это ответы на их проблемы.
Анткени ошол биринчи бөлүмдө айтылган алардын көйгөйлөрүнө жоопторду айтылган. Это не потому, что Павлу вздумалось то одно, то другое написывать этим ребятам. Он просто отвечал на их духовные нужды, в которых они жили. Ал жерде Павел өзүнүн билгендерин жазган эмес, алардын ошол руханий жактан муктаж болгон нерсенин баардыгына жооп берген. И можно подвести черту под этой церковью и сказать, была младенческая церковь. Жана ошол жерден бөлүп туруп айтсак болот эле, бир кичинекейлердин жыйыны болгон деп. Второе послание немножечко отличается уже от первого. Жана ошол экинчи Корунтуктарда кичине өзгөчөлөнгөн, башкача. Тут уже некоторые вещи совсем по-другому, другая риторика совсем. Жана кийинки жерлер башкача айтылган, башкача риторика болуп жатат. Он как будто бы на другом уровне разговаривает с этими ребятами. Кандайдыр бир жаңы деңгээлде сүйлөшүп жаткандай. 8-9 глава о деньгах, о жертвенности. 8-9 бөлүм болсо акча каражаттар жөнүндө, курмандык жөнүндө. Последние вообще стихи, последние главы, там о таких духовных откровениях невероятных, там о вещах небесных практически он говорит. Акыркы саптар болсо руханий бир ачылыштар жөнүндө, асмандагы бир нерселер жөнүндө айтылган. И вот здесь, во втором послании к Коринфянам, в 3 главе, в 6 стихе, Жана экинчи Корунтуктар 3 бөлүм 6 сапта он говорит с ними совершенно в другом ракурсе. жана булар менен бир башкача бир жактан карап сүйлөшүп жатат. Если раньше он фактически говорил им, в чем им надо меняться, потому что они были закостенелые грешники, я не знаю даже, как по-другому их назвать. Эгерде мурун Павел алар менен бир кайсы жерлерде өзгөртүшүңөр керек, эмнен оңдошуңар деп айтса, анткени алар күнөөлүү Потому болгон что для адамдар. них некоторые вещи нормальные были. Анткени кийинки нерселер аларды мындай жөнөкөй катары кабыл алышчу. То, что для обычного человека это просто нонсенс, для них это нормально было. Башка адам үчүн бул абдан бир башка аң сезимге келбеген бир жаман нерсе болсо, алар үчүн бул. Но вот здесь он с ними говорит, и он обращается к ним. Бирок ушул жерде аларга кайрылып жатат. Он говорит, Бог нас наделил способностью Ал бизге жаңы келишим алар бизге жөндөм берди деп айтып жатат. Кудай бизге жөндөм быть берди. служителями Нового Завета. Жаңы келишимдин кызматчылары болууга. Здесь написано, Бул жерде жазылган. и это сказано для всех поколений верующих. Жана бардык ишенүүчү муундарга айтылган. Если вы думаете, что коринфяне были лучше чем-то чем мы, Эгерде ойлосоңор, бул корунтуктар бизден жакшыраак болгон деп. то мы глубоко ошибаемся всегда. Бул андай эмес. Хуже коринфян были только коринфяне. Корунтуктардан жаманы корунтуктар болгон. Если в древнем мире ты хотел кого-то оскорбить в непристойном поведении, Эгерде мурунку дүйнөдө башка бирөө жаман жасаса, аны күнөөлүү кылган келсе, или в какой-то похоти, сексуальной невоздержанности, эгерде сексуалдык жактан бир жаман нерселерге күнөөлүү кылган келсе, таких людей сравнивали с коринфянами. Они им говорили, ты что как коринфянин себя ведешь? аларга айткан эмне сен корунтуктарга окшоп алып жүрөсүң өзүңдү деп. Спасибо тебе. Давайте вместе, я хотел бы, чтобы мы прочитали. Келгиле биргеликте чогуу окуйлу. И сделаем это место Писания персональным для себя. Персонализируем его. Ушул саптарды өзүбүзгө кабыл алайлы. Я хочу, чтобы мы прочитали его так. Я Денис. Бул жерде мен Айдана, Денис. Нет, ты Айдана, ты не Мен Денис. Айдана деп айткым. Я Денис. Скажи, пожалуйста, свое имя. Өзүңөрдүн атыңарды айткыла. И Бог наделил меня способностью Ал бизге мага жөндөм берди. быть служителем Нового Завета. Ал бизге жаңы келишим кызматчысы болууга жөндөм берди. Вот здесь стоит ключевое слово. Ушул жерде өзгөчө бир сөз турат. Для тебя и для меня. Сен үчүн, мен үчүн. Ты не просто человек, Сен жөн гана адам эмессиң. который должен быть в воскресенье на собрании слушателем. Жөн гана ушул дем алыш күнү жыйынга келип, угуп уккан Ты адам не эмессиң. просто потребитель Божьих благ. Сен жөн гана Кудайдын баталарын кабыл алуучу эмессиң. Ты не просто объект бесконечной божественной любви. Же жөн гана ушул Кудайдын сүйүүсүнүн бир объекти эмессиң. Дальше апостол Павел объясняет, ты имеешь способность с неба Андан ары Павел түшүндүрүп жатат, сен асмандан жөндөмдүүсүң деп. быть служителем Нового Завета. Жаңы келишимдин кызматчысы болууга. Служитель – это человек, Кызматчы бул который служит другим людям, башка адамдарга кызмат кылган адам. который является слугой для других людей, Башка адамдар үчүн кызматчы болгон адам. который говорит, Бог,
ал айтат: Кудай, вот он я, мен ушул жерде турам. и дай мне людей, Жана мага адамдарды бер. о которых я могу заботиться, Кимге кам көрө алам, которых я буду любить, кимди жакшы көрө алам, с которыми я буду делиться алар менен ким менен бөлүшө алам. всеми теми Божьими благословениями и переживаниями, которые есть у меня. Бардык сенден болгон менин баталардын бардыгын бөлүшө турган адам. И таким образом мы становимся похожими на нашего Спасителя. Ошол аркылуу биз өзүбүз ошол куткаруучубузга окшош боло алабыз. Однажды своим ученикам он сказал: я пришел на эту землю Бир күнү өзүнүн шакирттерине айткан: мен ушул жерге келдим. не для того, чтобы мне служили, Мен үчүн кызмат кылуу үчүн келген эмесмин. но чтобы послужить для многих людей вокруг себя. Мен тегеректеги адамдар үчүн кызмат кылууга келгенмин. И это все примеры для нас, дорогие друзья. Жана ошонун бардыгы биз үчүн үлгү. Пришло время Убакыт келди. каждому из нас озаботиться. Ар бирибиз үчүн ошо кам көрүшүбүз. Помимо того, что мы должны быть озабочены тем, чтобы любить Бога больше, Биз жөн гана Кудайды көбүрөөк жакшы көрбөй, переживать Его больше и поклоняться Ему больше, жана башыбыздан өткөрүп, жана ошол табынуу гана эмес, нам также надо озаботиться, чтобы служить для Него больше. жана аны үчүн көбүрөөк кызмат кылуу үчүн дагы ошого кам көрүшүбүз керек. Потому что это часть нашего призвания. Анткени биздин чакырыгыбыздын бир бөлүгү Невозможно быть христианином, который любит Бога, жөн гана Кудайды жакшы көргөн ишенүүчү болуу мүмкүн эмес. получает что-то от Бога, Кудайдан бир нерселерди кабыл алып, но не отдает это другим. бирок башкаларга бербесе. Такие люди превращаются в мертвое озеро, Мындай адамдар жөн гана өлүк бир көлгө айланат. куда все втекает, Ошол жерге бардыгы куят, суу куюлат. как в пропасть. Ошол бардыгы суу куюлгандай, Ничего не вытекает оттуда. бирок ал жерден бир нерсе В башка конечном жака итоге кетпейт. в таких местах даже рыба не водится. Аягында мындай жерлерде балыктар дагы жашабайт. Нам надо озаботиться тем, чтобы любить больше нашего Бога. Биз Кудайды көбүрөөк жакшы көрүү үчүн кам көрүшүбүз керек. Переживать больше нашего Бога. Көбүрөөк анын сүйүүсүн башыбыздан өткөрүү үчүн. Получать больше от нашего Бога всего. Кудайыбыздан ар кандай нерселерден көбүрөөк кабыл алганга И больше отдавать. жана көбүрөөк бергенге, И больше делиться. башкаларга бир нерсени тартуулаганга. И согласитесь, эти две вещи взаимосвязаны. Жана билесиздер, бул эки нерсе бири-бирине Если ты байланыштуу. много всего получаешь, Эгерде көп нерсе кабыл алсаң, представь себе, ты в карманы напихал уже всего. элестеткиле чөнтөктөрүңөргө бардык И нерсени оно уже салып не алгансың. вмещается, оно оттуда переваливается. Жана эч нерсе батпай жатат, андан ашып ташып чыгып жатат. Оно начнет просто вылазить из тебя. Ал жөн гана сенин ичиңен чыгып баштайт. Не может быть так, что ты переживаешь Бога и тебе нечем делиться. Жана мындай мүмкүн эмес, эгерде силер Кудайды башыңардан өткөргөн болсоңор, бирок И это логично. Чем больше я переживаю что-то от Бога, жана башка бирөөлөргө беришиңер керек. Жана бул абдан жөнөкөй нерсе. Ошондо гана баарын көп нерсени кабыл ала тем аласыңар. больше у меня будет чего раздавать. Ошого жараша менде дагы көбүрөөк нерсени бере алам. И совершенно глупо пытаться что-то раздать, Жана бул абдан акылсыздык, эгер бир нерсени чего у тебя нет или таратып что-то не бергенге. получаешь. Эгерде бир нерсе сенде жок болсо, аны тарата албайсың, туурабы? Поэтому есть сначала, надо научиться принимать от Бога. Ошондуктан башталышы бар. Биринчи Кудайдан кабыл алганды үйрөнүшүбүз керек. От Бога, друзья, Божию любовь. Кудайдын сүйүүсүн, Не от жены бесконечную любовь и принятие. А вдруг она в каракол уедет? аягың жок болсо, анда караколго кетип калган болсо, анда сүйүү тартуулаган адам жок. И ты с пустым сердцем сиротой останешься. Жана жетим сыяктуу ичиңде жүрөгүң бош Никто калып меня калат. не любит, никому я не нужен. Эч ким мени жакшы көрбөйт, эмне кылган, кандай адаммын деп. Иисус говорит, я тебя не оставлю, не покину. Принимай от меня. Иса айтып жатат, мен сени калтырбайм, дайым болом сен менен деп. И чем больше я принимаю чего-то от Него, Жана көбүрөөк Исадан бир нерселерди кабыл алганда, тем больше у меня будет чем поделиться с другими. мен ошончолук башка адамдар менен бөлүшө алам. И я поднимусь на новый уровень благословения, когда блажение раздавать. Жана мен ошо баталардын жаңы бир деңгээлине көтөрө алам. Ошо берешен болууга. Есть три мотивации в нашем раздавании, Бизде ошо берешен болууга 3 мотивация о бар. которых я хотел бы сегодня поговорить. Ошол нерселер менен жөнүндө сөз кылат элем. Послание филиппийцам, 1 глава, 14 стих. Филиппиялыктар 1-сап 14 бөлүм. И он говорит, что есть три типа мотивации. Страх. 3 мотивация бар. Биринчиси коркуу. Страх – это мотивация, это движущая сила. Коркуу бул мотивация, бул ошол кыймылдаткан нерсе. И я вам могу сказать так. Апостол Павел говорит, что многие находились до его момента заключения в страхе. Жана мен силерге айтат элем, ошол Павел айтып жатат, мурунку болгон бардыгы, алардын бардыгы коркуу сезимде болгон деп. И знаешь, если ты сегодня живешь в страхе,
жана эгерде сен бүгүн коркуу сезимде жашасаң, Дух Святой тебе говорит какие-то слова. ыйык рух силерге бир нерсени айтып жатат. Но вот эта мотивирующая сила, Бирок ошол күч она подавляет какие-то новые вещи, которые тебе необходимо сделать. жана жаңы кыла турган нерсенин бардыгын басмырлап жатат. Страх, он не дает нам служить другим людям. Коркуу бизге ошо башка адамдарга кызмат кылууга мүмкүнчүлүк бербейт. Чего они подумают про меня? Я веру предков продал. Алар мен жөнүндө эмне деп ойлойт? Мен ата бабаларымдын динин Я, таштап салдым деп. оказывается, из американской секты. Мен америкалык бир сектадан турбаймынбы? Многие из нас, мы движимы страхами. Көп адамдар өзүбүздүн ошо коркуу сезими менен Что скажут обо мне люди? Это самый сильный страх в нашем сообществе. биздин ошол жерде эл эмне дейт деген нерсе абдан көп чоң сезим. Мы зависим от мнения других людей. Биз башка адамдардын көз карашынан, оюнан көз карандыбыз. И из-за этого мы подавлены в том, чтобы служить другим людям. Ошондуктан биз басылмырланганбыз, башка адамдарга кызмат кыла албайбыз. А я вам могу сказать, из-за страха Мен силерге айта алам, ошо коркуу үчүн люди многие сегодня не получают новую работу. көп адамдар жаңы жумуш ала албай жатат. Потому что просто тупо страх контролирует этих людей. Анткени жөнөкөй коркуу сезими аларды кармап турат. Я знаю, что можно вот работать, оказывается, вот на такую компанию, как брат мой работает. Мен билем, ошо менин бордошум иштеген компанияда иштесе болот турбайбы? Но мне страшно, что меня отвергнут. Бирок мени коркуп жатам, мени деген кабыл албай койсочу. Я приду с резюме, Мен резюмемди алып барам. а мне скажут: иди отсюда. А мага айтат, бар кет бул жерден деп. Страх отвержения – одна из самых страшных мотивирующих штук. Кабыл алынбай калгандан ошо коркуу сезими абдан чоң маанилүү сезим. Так страшно иногда сделать правильное действие или правильное решение, первый шаг. Кээ бирде туура нерсе кылуу үчүн же чечим кабыл алуу үчүн абдан коркуу сезими пайда. Я могу вам сказать, если бы не эти страхи, многие из нас, мы бы уже выросли в служении. Эгерде ошо коркуу сезимдери жок болсо, биз бардыгыбыз жаңы деңгээлге кызматчы болуп кетмек. Но нам так страшно начинать что-то делать. Бирок ошо коркуу сезими бар, бир нерсени Вдруг нас баштагандан люди не поймут. балким адамдар түшүнбөсөчү. Вдруг я буду выглядеть по-идиотски, по-дурацки, я опозорюсь. Мен абдан бир күлкүмүштүү болуп көрүнсөмчү башкаларга. Вдруг мне скажут там, как это вот говорят по-русски, отворот-поворот мне дадут. Балким башкалар айтат мени ошо кайрылда кет деп. Только побеждая страхи, Ошол коркуу сезимин жеңүү мы менен сможем научиться двигаться в вере. биз ошол ишеним аркылуу кыймылдаганды үйрөнөбүз. Если ты такой человек здесь сидящий, Эгерде сен ошондой адам болсоң, ушул и ты жерде хочешь расти в вере и расти в делах веры, жана ошол ишеним аркылуу өскүң келсе, тебе придется побеждать эту мотивирующую силу. сен ушул коркуу сезим жеңишиң керек. А второе тебе скажу, никогда ничего не делай из-за страха. Жана экинчи нерсе, эч нерсени коркуу сезим менен кылбагыла. Я вспоминаю одну семью. Мен бир үй бүлө эсиме келатат. Они уверовали в селе, а их родственники уверовали в городе, но они это сделали, не зная друг о друге. Жана бир айылда жашап жүрүп Кудайга келишкен, жана алардын туугандары дагы шаарда жашап Кудайга келген. И знаете, к ним в село приезжали люди, которые служили в их доме, и они развесили всякие провозглашения на стенах своего дома. Жана ошол айылда башка шаардан башка кызматчылар келип, ал жерге кызмат кылышчу экен, анан дубалдарга ошол жарыялаган ыйык деп деген сөздөрдү. У них там книги всякие стояли, верующие, на полочках. Ошол ар кандай китептер туруптур. А тогда, знаете, вот не было такого, что ты в мессенджере кому-то что-то пишешь, или даже по телефону звонишь, не было этого всего. Ал кезде ошол телефон аркылуу чалып же жазып, эчтеке жаза алчу эмессиң. В селе телефон только у башкармы был и у бухгалтера. Ошол айылда болсо башкармачыда же ошол эсепчи адамда болчу экен. И в один день там эти ребята в селе делают свои дела. Анан ошол үй бүлө болсо үйүндө ошол нерселерди Не жасап жатат. знаю, они там корову доили, там этих коз своих пасли. Я не знаю, чем они занимались. Билбейм эмне менен алек, уй саап жатса керек. Но их дети бегут домой и кричат: едут, едут! Мына кичинекей балдар келип болсо келатат деп кыйкырышат. Родственники наши едут из города. Туугандар шаардан келатат деп. И первое, что сделали эти ребята из этой семьи, Жана эң биринчи нерсе, алар кылган нерсе, муж с женой друг на друга посмотрели.
аял күйөөсү болсо бири бирин карап абдан кыйкырып Все верующие книжки убрали. баардык ошо ишенген китептин баарын алып салып Все эти провозглашения со стен убрали. ошо ыйык китептин жазууларын баардыгын алып салыптыр. А те, которые едут из города, алар келаткан адамдар болсо они шаардан, ехали для того, чтобы им проповедовать Евангелие. аларга жакшы кабарды И так друг жеткирүүчү друга келип, боялись до смерти. жана алар бири бири менен абдан коркуккан экен. Так много вещей Эсиңер көп нерселер бар. мы делаем из-за страхов, глупых совершенно. Коркуу сезими үчүн кылабыз. Сразу мне тот самый Петр вспоминается, Ошол Петр эсиме келип жатат. который, попав на гору преображения, Ошол тоого келгенден кийин Моисея и Илию увидел и начал глупости всякие творить просто. жана Муса менен Илийди көрүп туруп ар кандай акылсыз нерселерди кылып баштайт. Иисус, давай шалаши будем строить. Иса кел жанагындай сарай бар чатыр барды коебуз дейт. Какие шалаши, ты о чем, дядька? Кандай При чем тут шалаши? ошол чатыр калачтын эмнеси мааниси бар деп айтасыз. Сколько из-за страха глупейших идей в нашу голову лезет. Ошол коркуу сезиминен кээде акылсыз бир И идея бар. мудрый человек, Сен акылмандуу адамсың. который движим верою, Ишеним аркылуу жүргөн адамсың. он способен мотивы своего сердца увидеть Ал адам өзүнүн жүрөгүндөгү ошол калбоо сезимдерди и мотивацияны көрүп сказать алат. во имя Иисуса: Анан ал жерден айтат Исанын я ысымынан ничего не буду делать из-за страха перед людьми. мен коркуу сезиминен башка адамдардын алдында эч нерсе кылбайм. Мне все равно, как люди говорят и как люди относятся. Мага баары бир адамдар кандай карап жатат. жана Если эмне деп надо айтып с жатат. резюме пойти на новую работу, я пойду и буду работать там. Эгерде жаңы жумушка резюме менен барыш керек болсо анда барам жана ал жерде иштейм. И вместо того, чтобы зарабатывать вот эту сумму, буду в 5 раз больше Жана зарабатывать. ушул акча каражатты тапкандан көрө мен көбүрөөк табам. 1 Иоанна 4,16. Жана биринчи жаккан 4 бөлүм 16 сап. Смотрите, здесь написано так. Мы узнали и поверили, что Бог нас любит. Кудай бизди сүйгөндүгүн жакшы түшүнүп, Аллилуйя! Бог есть любовь. И тот, кто пребывает в любви, пребывает в Боге. И Бог пребывает в нем. Это я. Кудай сүйүү жана сүйүп жашаган ар ким Кудай менен, а Кудай болсо аны менен жашайт. И дальше написано так. Любовь достигла среди нас совершенства, так что мы можем со всей уверенностью встретить день суда, потому что каков он, таковы и мы в этом мире. Андан ары мындай жазылган: Кудайдын сүйүүсү биз аркылуу толук көрүнөт да, кыямат кайымда жүзүбүз жарык болот. Анткени биздин бул дүйнөдөгү жашообуз Машаяктын жашоосундай. И начало 18 стиха. Жана 18-саптын башталышы: В любви нет страха. сүйүүдө коркунуч болбойт. Я живу в Божьей любви, в которой нет страха. Мен Кудайдын сүйүүсүндө жашайм жана ал жерде коркунуч сезим жок. Любовь Божья, она вытесняет страх из моего сердца. Жана Кудайдын сүйүүсү мен жүрөгүмдөгү коркунуч Я сезимди чыгарат. наслаждаюсь Божьей любовью, и она делает все для того, чтобы я стал человеком не боящимся. Жана Кудайдын сүйүүсү менен жашап ошого жыргал жашоодо мен коркуу сезимимди чыгарат. Следующая духовная сила или мотивирующая сила внутри нас – Жана кийинки руханий күч это выгода. бул пайда. А что я буду с этого иметь? Ошондон эмне пайда алам? Брат, давай ты будешь заниматься техническим служением в церкви. И человек думает, а что я с этого иметь буду? Бордошум кел, сен техникалык жабдыктар менен алек болосуң, анан ал ойлойт, бундан пайда эмне? Давай ты сходишь, послужишь какому-нибудь человеку. А что я с этого иметь буду? Вы хотя бы объявите о том, какой я крутой стал? Кел, сен башка адамдарга барып кызмат кылып берчи десең дагы, бундан эмне пайда алам деп сурайт. Знаете, выгода – это не всегда про деньги. Жана пайда бул бир гана акча эмес. Выгода – это когда мы хотим позицию. Пайда бул кандайдыр бир орунду ээлегиң келет. О, я занимаю в этой церкви главную позицию. Бул жыйында эң башкы орунду ээлейм дейсиң. Прошу вас, теперь называйте меня пастор Денис, Мындан ары мени пастор Денис деп атагыла дейсиң. чтобы у меня вот такое лицо было счастливое. Менин жүзүм ушундай бактылуу болсун. Друзья, когда я питаюсь Достор, мен ошол кабыл алганымда, вместо того, чтобы просто служить людям от любви к Богу, мен башка ошол сүйүүдөн аркылуу кызмат кылуудан, когда я в этом нахожу какую-то выгоду и питаюсь этой выгодой, ошол нерседен кандайдыр бир пайда алганымда дагы, чтобы меня особенным образом называли, мени бир көзгөчө атасын деп, чтобы меня на первый ряд приглашали сидеть, же ошол жыйында биринчи орундарга отургузсун деп, чтобы когда вечерю раздают, сначала начинали с меня. кечки тамакты таратып жатканда менден биринчи баштасын. Когда другие люди входят, чтобы они 2 руками со мной здоровались, показывая уважение. Мен киргенимде башка адамдар эки колдоп саламдасын. Знаете, вот этого бреда так много в нашей жизни.
ушу жашообузда ушундай акылсыз нерселер абдан көп. Когда мы из-за какой-то выгоды финансовой, Кандайдыр бир акча каражат жактан пайда когда үчүн мы из-за какой-то же позиции бир орунду ээлеш үчүн пытаемся что-то делать для Царства Божьего. Кудайдын падышалыгы үчүн ошол жерден бир нерсени жасап жатат. Друзья, Достор, это лживые мотивы в наших сердцах, на которые пришло время обращать внимание. ошол биздин жүрөгүбүздө алдап жаткан мотивацияларга көңүл бурушубуз керек. Если сегодня ты чем-то занимаешься для Бога, Эгерде сен Кудай үчүн бир нерсе кылып жаткан болсоң, и даже если ни один человек в твоей жизни жана жашоодо бир дагы адам не подошел и не похлопал тебя по плечу, сага келип сени мынтип азаматсың дебесе и дагы, не сказал: ой, Азамат, ты какой, Айдана, ошол жерде ой кандай азаматсың деп айтпаса дагы, столько всего делаешь для Бога. Кудай үчүн кандай нерселерди Бог тебя жасайсың. любит и благословит тебя. Кудай сени жакшы көрөт жана Даже баталайт. если ни один человек так не сделал по отношению к Айдане, Эгерде эч ким дагы ушундай нерсе жасабаган болсо, она должна быть самой счастливой, ошол адам абдан бактылуу болуш керек. потому что она великому Богу служит. Анткени улуу Кудайга кызмат Не кылат. ради какой-то выгоды и позиции, Кандайдыр бир пайда үчүн же кандайдыр бир орунду ээлеш не үчүн эмес. ради какого-то уважения со стороны людей. Же башка адамдардын алдында урматка ээ болуш үчүн эмес. Вот эта вот вторая штука, это такая важная штука в нашей жизни. Ушул экинчи нерсе биздин жашообузда абдан маанилүү нерсе. Потому что люди сами не замечают, Анткени адамдар өздөрү көңүл бурбайт буга. как они что-то делают для Царства Божьего. Кудайдын падышалыгы үчүн. Но на самом деле у них на весах всегда стоит: а что я с этого иметь буду? Бирок чынында салмакта дайыма сурайт. Эмне пайда келтирет А бул? как это мой авторитет поднимет, повысит? Менин орунумду же авторитетимди кантип көтөрөт? Как я потом другим могу рассказать, какой я крутой? Кантип ушунун аркасынан мен башкаларга өзүм кандай азамат экенимди айтып берем? Поэтому многие служители, они еще ты не успел с ним познакомиться. Ошондуктан көптөгөн кызматчылар бар, алар менен тааныша элексиң. Еще вообще он ничего не... Знаете, вот просто ты с этим человеком еще даже не поговорил ни о чем. Ал адам менен эч нерсе сүйлөшүп баштабай элексиң. Но он уже рассказал о себе, какой он крутой завоеватель душ. Бирок ал айтып баштады сага абдан улуу бир башка Сколько адамдарды тысяч куткарган адам. последователей у него. Анын аркасынан канча адам Кудайга келди. Сколько новых церквей он понаоткрывал. Дагы канча жыйындарда Какие ачылды. книги он понаписал. Кандай китептерди жазып На ийди. кого он повлиял. Кимге таасирин берди. Какие он позиции занимает. Кандай орундарга ээ. Как его надо особенно называть. Кантип аны кайрылыш керек. И Кантип не дай кайрылыш керек. Бог, если ты ошибешься во всей этой схеме. Жана ушул нерсенин баардыгынан адашып калсаң, И не назовешь его там как-то невероятно, там епископ такой-то или апостол такой-то. жана өзгөчө бир кандай бир атабасаң, кайрылбасаң, епископ. Он с тобой разговаривать не будет. Ал адам сен менен сүйлөшпөйт дагы. Друзья, это глупость, которая сегодня пришла в церковь Божью. Бул абдан ошо Кудайдын жыйынына келген акылсыз нерселер. И нужно это просто научиться замечать в своем сердце. Жана ошонун баардыгын биздин жүрөгүбүздө көңүл бурушубуз керек. Единственная правильная мотивирующая сила в моей жизни Бир гана эң туура жана негизги мотивация – это жашоодо любовь. бул сүйүү. Любовь к людям. Жана башка адамдарга болгон Любовь сүйүү. к Богу. Кудайга болгон сүйүү. Нет никакой правильной мотивирующей силы, кроме любовь. Любовь. Сүйүү. Вот они все три. Ушул жерде үч нерсе турат. Страх, Коркуу, выгода пайда и только одна правильная. жана эң туура нерсеси Это любовь к Богу. бул сүйүү, Кудайга болгон Все, сүйүү. что я делаю для других людей, это любовь к Богу. Башка адамдарга кылган нерсенин баардыгы сүйүүдөн. Все, что я жертвую, это любовь к Богу. Курмандык кылган нерсенин баардыгы Кудайдын сүйүүсүнөн. Все, как я веду себя по отношению к жене, это любовь к ней и к Богу. Жубайыма кылган мамилем дагы бунун баары Кудайдын сүйүүсүнөн келип чыгат. И знаете, это, наверное, самая трудная штука. Жана бул абдан бир кыйын нерсе. Можно научиться делать правильные вещи. Биз туура нерсени кылганды үйрөнсөк болот. Можно научиться вести себя правильным образом. Туура кандайдыр бир өзүбүздү алып жүргөндү үйрөнүп алабыз. Но только люди зрелые, они имеют правильную мотивацию внутри себя. Жана өскөн башка деңгээлдеги адамдын баардыгы ошо өзүнүн ичинде туура мотивация бар. Это когда не вокруг них, а когда вокруг Бога. Алар болсо башка тегеректеги адамдар эмес, алар Кудайдын тегерегинде. Это когда не вокруг моих проблем, а когда для Бога. Алар менин көйгөйлөрүмдүн айланасында эмес, мен ушул Кудай үчүн деген. Апостол Павел в послании Галатам в 5 главе, в 6 стихе Павел Галатиялыктардын 5-бөлүмдүн 6-сабында
говорит такие слова, вообще не имеет значения ни обрезание, ни необрезание. мындай нерсени айтып жатат. Сүннөткө отурбагандын мааниси жок деп. Что значит обрезание, необрезание? Неважно, из какого ты народа. Ошо сүннөткө отурбагандын мааниси эмне? Бул кандай улуттан чыккандын мааниси жок. Во всех новых церквях они делились на иудеев, на язычников, да, спасибо. Жана бардык ошо жаңы жыйындарда болсо иудейлер же бул иудейлер эмес же Кудайга ишенбегендер деп бөлүнгөн. Иудеи говорили, мы иудеи. Ошол иудей айткан Мы-то биз Божий ушундайбыз. народ, мы всегда Бога знали. Кудайдын адамдарыбыз, биз дайыма Кудайды билгенбиз. Мы не такие, как вот эти вот язычники, которые к нам в церковь пришли. Бул биздин жыйынга келген Кудайга ишенбеген адамдардай эмеспиз дейт. Апостол Павел разрушал это. Павел ошонун бардыгын кыйратып жатат. И он говорил, вообще, неважно, с какого ты народа. Кандай улуттан чыксаң дагы бунун мааниси жок деп жатат. Неважно, с какого ты народа. Кандай улуттан чыксаң, ал мааниси Важно что-то другое. башка бир нерсе маани. Это вера, которая действует внутри тебя любовью. Ошо сүйүү аркылуу көрүнгөн ишениби биз маанилүү. Ты можешь чем-то хвалиться или хвастаться. Сен бир нерсени мактансаң болот. Это глупость человеческая, он говорит. Бул акылсыздык нерсе дейт. Неважно, сколько у тебя денег в карманах. Канча акчаң болсо, ал Неважно, мааниси в жок. каком районе ты живешь, за магистралью или за Джибек-Джулу. Кандай райондо жашаганда мааниси жок, өйдө жактабы же ылдый жактабы. Неважно вообще, на чем ты приехал сюда, на самокате или на Гелендевагене. Кандай нерсе менен келгениңде мааниси жок, Гелендвагенби, самокатпы. Это вообще ни о чем. Бул такыр маанисиз нерселер. Важна мотивация, которая двигает тобой сегодня. Эң маанилүү керектүү нерсе ичиңдеги болгон сени кыймылдаткан мотивация. Итак, друзья, Достор, очень быстро подытожим. ушуну жыйынтыктайбыз. Пришло время нам от принимателей Божьего становиться даятелями Божьего. Биз ошо Кудайдан кабыл алганды гана эмес, биз ошондон ары башка адамдарга берип, Когда ты решишь и начнешь молиться сен чечим кылдың, сен сыйынып баштайсың. и говорить, Бог, вот он я, используй меня для других людей. Жана айт, Кудай, мен бул жердемин, жана мени башка адамдар үчүн колдон. Уже сегодня Господь тебе таких людей подсунет. Жана ошол күнү эле Кудай сага ушундай адамдарды Они жиберип. обязательно в твоей жизни появятся. Албетте сен жашооңдо ошол адамдар Какой-то пайда болот. особенный призыв ты будешь чувствовать в Кандайдыр сердце. бир өзгөчө чакырык сезесиң жүрөгүңдө. Кому-то написать, кому-то позвонить, Бир кому-то адамга- чем-то что-то пожертвовать. Бир адамга жазып, чалып же бир курмандык жасап, И есть всегда 3 мотивирующие силы внутри тебя. жана ар дайым ичибизде ушундай 3 Первое, мотивация болушу керек. это страх. Биринчи бул коркуу. И это та штука, которую нам надо преодолевать. Жана ошол нерсени жеңип чыгышыбыз керек. Ничего не буду делать из-за страха. Эч нерсе кылбайм, коркуу сезимден эч нерсе кылбайм. Не буду жениться из-за страха, потому что родственники давят. Коркуу сезимден үйлөнбөйм, туугандарым бар. И делай из этих дурацких мотивов ничего. Ушундай коркуу сезимден, акылсыз сезим, мотивациядан эч нерсе кылба. Думай, какая мотивация тобой двигает. Ойлонуп көр, кайсы нерседен сени жиберип жатат, түртүп жатат. Если там хотя бы на полноса пахнет страхом, Ошо кичине эле бир коркуу сезими жытанып жатса ал жерде, знай, это противоположность вере Божией. бул деген ошо Кудайдын ишенимине каршы турган нерсе. Все, что не по вере, это грех. Все, что не по вере, оно сломается, друзья. Ошол ишеним аркылуу болгон нерсенин нерселери туура эмес нерселер. Никакой страшной мотивации внутри нас не должно быть. Эч кандай коркуу сезим болбош керек. Ни один служитель не может служить для Бога своего, Бир да кызматчы өзүнүн ошо Кудайына кызмат кыла албайт. если он это делает из-за страха перед Богом. Эгерде Кудайдын алдында коркуу сезими аркылуу кылган болсо, Вот если я служить не буду, Бог меня перестанет деньгами благословлять. эгерде мен кызматчы болбой калсам, анда Кудай мага акча каражаттар жибербейт. Вот этот человек не служил Богу, у него теперь с желудком какие-то проблемы, из больницы не вылазит. Бул адам ошо Кудайга кызмат кылган эмес, ошондуктан ашказаны ооруп азыр больницада Лучше жүрөт. я побегу служить Богу. Нет! Мен Кудайга кызмат кылышым керек деп, мындай туура эмес. Там должна быть другая мотивация, любовь для Бога. Бул жерде туура мотивация болуш керек. Любовь к людям. Кудайга болгон сүйүү, адамдарга болгон сүйүү. Вот любовь к людям, я вам могу сказать такую штуку. Адамдарга болгон сүйүү, бул бир нерсе айта алам. Если ты будешь ждать, что на тебя однажды упадет, Эгерде сен күткөн болсоң, бир нерсе вот это вот түшөт деп. чувство, что я всех люблю, оказывается. Мен башкаларды жакшы көрөт турбаймбы деген сезим. Простите, мы не Бог. Биз Кудай эмеспиз.
Мы не можем любить всех людей вокруг нас. Биз тегеректеги адамдын баардыгын жакшы көрө албайбыз. И есть куча людей, которые не вызывают у нас даже симпатии, не то что любви. Ар кандай адамдар бар, кийинки адамдар мындай жакшы көрүү сезимин чыгарбайт. И знаете, в чем проявляется любовь? Жана билесиңерби, сүйүү эмнеден көрүнөт? Что невзирая на свои чувства, Өзүңөрдүн сезимиңерге карабай, ты хочешь что-то этому человеку сделать доброе. ошол адамга бир жакшы нерсе кылгыңар келген калбоо. Потому что любовь — это не чувство. Анткени сүйүү бул сезим эмес. Дети растут, и чувства меняются. Кичинекей балдарың өсөт, чоңойот, анан сезимдериң да өзгөрөт. И потом к здоровому мужику те же самые чувства, как вот к этому маленькому ребеночку, не проявишь. Жана чоңоюп калган эркекке кичинекей бир балага Любовь — это не болгон чувство. сүйүүнү Любовь — это билдире албайсың. что-то взять и отдать для человека. Сүйүү бул сезим эмес, сүйүү бул бир нерсени аласың дагы бересиң бул адамга. Любовь — это всегда чем-то делиться, чем-то жертвовать и что-то давать. Сүйүү бул ар дайым бир нерсени берүү, берешен болуу жана курмандыкка И берүү. без всякой выгоды для себя. Жана эч кандай өзүңө пайдасы жок. Женщины и мужчины, если ты сегодня рожаешь детей с таким умыслом, Аялдар жана эркектер, эгерде бир бала төрүп жатсаңар, сейчас я их родил, вырастил, денег в них вложил, мен азыр төрөдүм, акча короттум буларга, на стоматолога его отучил, ошол тиш доктор болуу үчүн окуттум а адамды. потом 50% со всех своих доходов он в меня обратно вернет. Ошондон кийин ошол бардык акча каражаттардын 50%-ын мага берет. Я тебе могу сказать, ты не любишь своего ребенка. Мен айта алам, сен жакшы көрбөйсүң балаңды. Ты знаешь, ты такой этот бизнесмен, вклад сделал в свое будущее. Сен ошол бизнесмен сыяктуу өзүңдүн келечегиңе бир нерсе кылдың. Такой пассивный, да, доход. Я вкладывал, а теперь от 6 я буду получать по Ошондой чуть-чуть. пассивдүү акча каражат табыш үчүн аларга бердим бир нерселерден анан Вообще без всякой выгоды. эч кандай пайдасы жок. А хуже всего, пока не умрешь, продолжай вкладывать. Мындан дагы жаман нерсеси өмүрүң аягына чейин А нерсени когда берүү. умрешь, напиши этот завещание, между кем и сколько ты отдаешь. Өлгөндө арыз жазасың, кимге канча бересиң. Это будет последняя точка твоей любви к детям. Ошол багдарга болгон сүйүүңдүн акыркы бир чекити Все болот. остальное, друзья, это извращенный мозг. Калган Выгода от детей. Какая может быть выгода, кроме... Балдарыңан кандай пайда болушу мүмкүн? Нет там выгоды просто. Ал жерде пайда жок. Аминь. Все, закончили.